күндүн маанилүү окуялары менен тааныштырып, түз эфирде кабарма алмат программасы саламатсыздарбы. Борбор қаладағы Орто Сай жана Ош базарлары карантинге жабылды. Президент Сооронбай Жээнбеков Ош облусундагы бир катар ишканалар жана долбоорлор менен таанышты. Баткенде чегер ачырынан бир жаран казы болду. Адилеттик издеген дарыгер ушул жана башка маалыматтардан алгач кыскача түрмөк. Жугуштуу илде Талас облусуна дагы жетти. Бүгүн Таластан бир адамдан илде таныкталды. Жаан аралаш жааган мөндүрдүн айынан аксынын бир катар аймактарында чарба өсүмдүктөрү жабыркады. Мөндүр ушундай түштү, чоң чоңунан көрдүңөрү, аппакылуу эч беле калбады бакта. Кайналы деген калба алмаларына жерде жатат. Татыктуу баасын ала албаган күнөөлөр жазаланбаган ийин окуясына бүгүн 10 жыл болду. Кескин түрдө бийлик алмашып кетип, анан эки тарап болуп калды да, жаңы келген бийлик анан эскини самап турган, эскини кайрайбыз деген. Ошто электробус чыгара турган автозавод ишке киришти. Жумушчулары да көбөйөт, сапаттуу болот, конкуренцияласка дүйнөлүк рынокко чыгабыз да, Кыргызстан. Жалал Абад облусунун Аксы районунда 9 июндагы мөндүрдүн кесепетин тактоо иштери жүрүп жатат. Өзгөчө кырдаалдар министрлиги 10 июнда маалымдагандай, шейшембинин кечинде жамгыр аралаш мөндүр жаап, Актөбө, Көлүктөбө, Чарбак жана Өлөң Булак айылдарына чарба өсүмдүктөрүнө зыян келтирген. Үйлөргө жана жолдорго зыян тийген эмес. Пачата метро станциясынын жетекчиси Игорь Акимбеков билдиргендей, мөндүрдүн көлөмү 15 миллиметрге жеткен. Соңку күндөрү Кыргызстандын көпчүлүк аймактарында аба бир аз салкындап, тоолуу райондордо жаан каттуу жаап жатат. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин маалыматына караганда 10-11 июнда да өлкө аймагында туруксуз аба ырайы сакталып, тоолуу райондордо сел жүрүшү ыктымал. Коронавирус Талас облусуна да жетти. Дээрлик 3 айга жакын убакыт бою Талас коронавирус жетелеп жалгыз облус болуп келген. Өткөн суткада илдеттен дагы 2 адам казы болду. Ал эми вирус жуктурган 38 адам жаңы катталды. Ушту менен бул илдет менен өлкө боюнча 2093 адам күрөшүүдө. Өткөн суткада Талас облусунда коронавирустун бир учуру катталды. Вирус аныкталган жаран медицина кызматкери. Коронавирустун алгачкы 3 учуру 18 мартта Жалал Абаддын сузагында катталган. Дээрлик 3 айга жакын убакыт бою Талас коронавирус жетелек жалгыз облус болчу. Коронавирус инфекциясы менен ооругандардын саны 2093 кишиге жетти. Алардын ичинен Чүй облусунда 983, Ош облусунда 484, Жалал Абад облусунда 171, Нарын облусунда 400, Баткен облусунда 32, Ысык Көл облусунда 22 бейтап, Талас облусу 1. Илдет жуктурган дагы 2 бейтап казы болду. Алардын бири Чүй облусунан болсо, экинчиси Жалал Абад облусунан. Көз жумган 2 кишинин тең башка өнөкөт оорулар болгон. Өлкөдө коронавирус жуктуруп, көз жумган бейтаптардын саны 26га жетти. 1950 жылкы биздин жаран болгон ошол дарылоого деп Панфилов районунун ооруканасына барып ошол жерде жанакындай өтүндө таш болуп ошол жерге кайрылып калган. Ошол эле учурда температура болуп текшерилгенде ошо ПЦР анализдери результаттары чыгып калды. Жалал Абад областынан кабар келип отурат. Бул болсо 1947 туулган дайбир жараныбыз ошол ооруканага келип түшкөн. Бул дагы ошол эски дарттары бар болгон экен. 47 жылы төрөлгөн биздин эме болчу оорулубуз. Бул жерде ошол жүрөк оорусу да кармап, сахарный диабет, экинчи типтеги сахарный диабет болгон ал жерде. Бир сутка ичинде коронавирустан 89 киши айыгып ооруканадан чыгарылды. Сакайып чыккандардын эң көбү Чүй облусунда, андан кийинки орунда Бишкек шаары жана Нарын облусу турат. Ал эми сутка ичинде дагы 38 адамдан вирус аныкталган. Жаңы учурдун көбү Бишкек шаарында. Бишкек шаарында 19 учур, Чүй областында 6, Ош шаарында 6, Ош областында 3, Жалал Абад областында 2, Талас областында 1 учур катталды. Нарын областында дагы бир учур катталгандыгы
бүгүнкү күнү учетка алынды. Акыркы суткада өлкө боюнча 6 медицина кызматкери коронавирус жуктуруп алган. Алардын 3-ү Чүй облусунда, калгандары Ош, Талас облустарында жана Бишкек шаарында. Ал эми стационарлардан сутка ичинде 1 медкызматкер айыгып чыкты. Жалпысынан республика боюнча COVID-19 диагнозу менен медицина кызматкерлерин арасында 409 учур катталды. Алардын ичинен 294 медик ооруканадан айыгып чыккан. Бүгүнкү күндө бизнес бейтапканаларда 495 бейтап бар. Оор абалдагысы 10, жандандыруу бөлүмүндө 2, орточо оор абалда 88 болуп атат. Канаттандыралып калыбында турганы 397, чыгарылгандары ошо 1572 болду. Бишкекте коронавирус диагнозу коюлган бала бакча кызматкерлеринин баары ооруканага жаткырылды. 9 июнга карата Борбор калада вирус мектепке чейинки мекемелердин 6 кызматкеринен табылган. Алардын 3-ү муниципалдык, номер 111, номер 35 жана номер 37 бала бакчаларда. Калган 3-ү Акшоола, Акжол жана Асылай деп аталган менчик бакчаларда иштегендер. Оору жуккандардын жакындары үй карантинине алынып, эпидемиологиялык териштирүү жүрүүдө. Кыргызстан боюнча обсервацияда 1671 адам жатат. Ал эми вирус жуккандар менен жакын байланышта болгондордун саны 8858 адамга жетти. Жарандар санитардык талаптарды сактабагандыктан өлкөдө эпидемиологиялык абал курч бойдон калууда. Айжамал Олжобай кызы, Зайырбек Абдыкеримов, 7-ч канал, Ош. Өкмөттүн токтому менен коронавирус басаңдады деп Кыргызстандагы бардык базарлар өз эшигин ачкан. Бирок базарлар иштеп баштаганына аз убакыт болсо да, илдеттин очоктору базарлардан чыгып кайрадан жабылууга аргасыз болууда. Учурда баш калаадагы Ортосай базары жабылса, эми Ош базары да жабылуу алдында турат. Бул боюнча кабарчыбыздын материалында кенен сөз болот. Бишкек шаарындагы Ортосай базарында коронавирус чыккандыгына байланыштуу 2 күнгө карантинге жабылды. Коронавируска кабылган 3 адам тең илдетти базардан жуктуруп алгандыгын билдиришкен. 3 киши эч ким менен катташкан эмесмин. 3-ө тең Бишкек шаарынын ар кайсы жеринде тургундар, бирок 3-ө тең ушул Ортосай базарына барып биз бир нерсе алганбыз деп айткан. Ошондуктан биз Ортосай базарынын ичин рейд кылып текшерип көргөндө бир топ ушул сатуучулар кол кабы жок, бет кабы жок, санитардык норманы сакталбашын биз байкап туруп, ошондуктан биздин дагы бир комиссиябыз бар. Комиссиянын башчысы вице-мэр Татьяна Кузнецова, ал өзү ушундай чечим кабыл алды. Бишкек мэриясы Ортосай базары жабылды делгени менен базардын ичинде айрым күркөлөр жана базардын айланасындагы дүкөндөр тиешелүү органдардын айтканына кулак салбай ишин жүргүзүп жатканы белгилүү болду. Нам просто не говорили, можете не снимать, я вас прошу. Просто, можете объяснить, почему? Вообще не снимайте, мне просто не говорили, я здесь просто... С антисептики мы все обрабатываем. Можете показать? А? Можете показать? Кого показать? Антисептики у вас стоит? Конечно. Можно, да? Это не антисептик. Нет, не антисептик. Есть у нас? Тоже одеваем. Когда клиенты приходят, перчатки тоже одеваем. Когда на складе, мы ничего не одеваем. Ортосай базарынан тышкары Ош базарынан да коронавирус илдети чыгып, мэрия базарды жабуу маселесин карап жатат. Ошондой эле Кыргызстандагы эң чоң делген Дордой базарынан дагы илдет чыккан. Дордой базары өзүнүн жанагы жаңы приказ чыккан, жаңы буйрук чыккан. Ошо буйрук менен алар медпунктту дагы кошумча ачып атышат. Анткени Дордойдон дагы бир киши Дордойго барып келип, бир сатуучу ошол жерде иштеген бир киши оорукка чалдыккан, ооруга. Ошондуктан ошол Дордойго дагы дезинфекция көбөйдү, бирок азыркы учурда кайрадан рейд кылып жүргүзүп текшерүүдөбүз. Эгерде башка базарларда кайра-кайра бузса, агаларга дагы башкача чара көрүлөт. Медицина боюнча адистердин айтымында өкмөттүн коронавирус менен күрөшүүгө акыбалы жетпей калды. Азыркы тапта бийлик өкүлдөрү алапайын таппай шаштысы кетип жаткандыгын белгилешти. Бүгүнкү күндө эми ачыкка айтыш керек да. Мына премьер-министр отпускада, вице-премьер-министр бир да экранга чыкканы көрүнбөйт.
Салмат Сактоо министрлиги жарымысы қазір обсервацияда. Мындай бізде ошо жағынан қазір башқару деген болып ата ел билбейді. Өкмөт тақырлы унчукпай калды. Бир да сөз жок. Эмне болуп атат, кандай болуп атат биз билбейбиз. Бул жагын ойлоп атам, булар өздөрү билбей жатышат. Эми көпчүлүк жерден жугушу мүмкүн да. Анан көпчүлүк жерден баягы айтып атпайбы, расстояниеси бир алысыраак болуш керек деп ошону кармабай жатпайлыкпы? Оору болсо, мындай эме болсо, ооруп калат элем да. Мен кисалып атам да. Анан кандай эми мындай ишенейин десем, жүрүп ишен албайсың да кандайдыр бир. Анан эле больницадан эле мынчасы жатат, тинчеси жатат дейт. Анан больницадан деле угуп атабыз да. Ким ооруп, ким оорубай атканын эл бар да, эл айтып атат да. Анан көпчүлүк эле врачтар ооруп калды, анан медсестра ооруп калды, эле көп эле жалаң эле ошондой эле ооруп атат. Киши элдер көп жүргөн жерде бири биринен чугат, базарлардан чугат, магазиндерден чугулат. Стадион жана эмелерге ойноп атпайсыңарбы? Игровой автомат анан эмеге барасыңарбы? Спортмен заниматься. Ушул жактардан киши көп жерден бири бирине чугат. Бишкек мэриясы коронавирус илдетине байланыштуу бир катар рейдтерди өткөргөн. Бишкек шаарында 14 майдан 9 июнга чейин бардыгы 6425 объект текшерилди. Талаптарды аткарбаган 692 объектке жалпы 1,5 миллион сомдон ашык айыппул салынган. Рейд учурунда санитардык эрежелерди сактабаган центр бар, лайф бар, ыркесе кафеси жана айрым компьютердик оюн клубтары ишин токтотушкан. Бишкек шаарында 674 адамдан илдет аныкталган. Сапар Акунбеков, Улан Нурманбетов, 7-чи канал, Бишкек. Жалал-Абадта коомдук тамактануучу жайлардын санитардык абалы текшерүүгө алынды. Коомдук тамактануучу жайларга жергиликтүү бийлик өкүлдөрүнөн түзүлгөн жумушчу топ тарабынан рейд жүргүзүлдү. Талапка ылайык коомдук тамактануучу жайлар алгач дезинфекцияланып, антисептикалык каражаттар коюлуп, эскертүүчү нускамалар илинип, санитардык эрежелер так сакталышы зарыл. Жарандар 1,5-2 метрлик аралыкты сактоосу шарт. Кардалардын саны да 50 орундуктардан ашпашы керек. Алынган маалыматка караганда, учурда шаар боюнча жалпы 216 соода түйүнү, 82 тамактануучу жай, 11 жакын иштеп жаткан базарлар, 42 нан жабуучу жай бар. Атайын комиссия текшерип жаткан учурда айрым ашканаларга кемчиликтер айтылып, эскертүүлөр берилди. Эгерде берилген мөөнөткө келтирилген кемчиликтер оңдолбосо, атайын айыппул салынып, ишкерликти жаптырууга аргасыз болушат. Жеке гигиенаны сактоо боюнча колду жуучу раковиналар болобу, шарттар каралып, ошол жерге колду бир жолку кагаз менен майлык менен арчуучу каражаттар коюлуш керек эң биринчи. Андан сырткары эл отуруучу залдар таза болуш керек. Күнүмдүк тазалоо жумуштар аткарылыш керек. Бир гана ба тазалоо каражаттар менен гана эмес, жуучу жана залалсыздандыруучу заттар колдонуш керек. Азыркы кырдаалга байланыштуу залалсыздандыруучу заттар бул коомдук жайларда колдонууга тийиш жана милдеттүү. Кыргыз Республикасынын президенти Сооронбай Жээнбеков 2010 жылдагы кайгылуу июн окуясынын 10 жылдыгына карата кыргызстандыктарга кайрылды. Биз өткөндөн сабак алып, биримдикти чыңдоо менен бир эл, бир журт катары өлкөбүздү өнүктүрөбүз деп айтылат кайрылууда. Урматтуу мекендештерим, 2010 жылдын июн айында болуп өткөн кайгылуу окуя эгемен мамлекетибиз үчүн эң оор сыноо болду. Көптөгөн мекендештерибизден ажырап, кайгы муңга туш болдук. Бүгүн ошол апаатта кайтыш болгондорду эскеребиз. Жараткан аларга бейиштен орун берсин деп тилейбиз. Каза болгондордун ата-энелерине, балдарына, жакындарына көңүл айтып, кайгысын тең бөлүшөбүз. Жабыр тарткандарга кол сунуп, жардам берген жалпы элибизге рахмат айтабыз. Ошол оор күндөрү өлкөбүзгө колдоо көрсөткөн эл аралык коомчулукка ыраазычылык билдиребиз. Бул кайгылуу окуя коомдогу ынтымак баарынан бийик дөөлөт экенин дагы бир ирет көрсөттү. Улуттар арасындагы биримдик, этностордун ортосундагы ынтымак ардайым өтө аяр мамлеге, дайыма коргоого муктаж экенине ынандык. Биздин өлкөбүздө
улуттук саясатты ишке ашыруу абдан кылдаттыкты талап кыларын көрдүк. Мамлекетибиздин бүтүндүгүн, коомубуздун тынчтыгын, көздүн карегиндей сактоо ар бирибиздин милдетибиз экенин терең түшүндүк. Биз өткөндөн сабак алып, биримдикти чыңдоо менен бир эл, бир журт катары өлкөбүздү өнүктүрөбүз. Урматтуу мекендештерим, Кыргызстан көп улуттуу мамлекет. Биздин өлкөдө 100 ашык этностун өкүлдөрү жашайт. Бардык улуттун маданияты, үрп-адаты, аяр мамиле кылууну, жарандарыбыздын укуктары астейдил коргоону талап кылат. Көп түрдүүлүк биздин байлыгыбыз. Ар бир улут өзүнүн маданияты, тили, каада салты менен мекенибиз Кыргызстанды көрктөндүрүп турат. Ата-бабаларыбыз биримдик жана достук менен бизге даңазалуу тарыхты мурас калтырган. Биз алардын улуу жолун улап, урпактарга гүлдөгөн мамлекетти жеткирүүгө милдеттүүбүз. Ар бирибиз элдин ынтымагын бекемдөөгө, улуттар аралык ынтымакты чыңдоого, өлкөбүздү өнүктүрүүгө өз салымыбызды кошолу. Ар дайым элибизде аманчылык, жергебизде тынчтык болсун. Сүйүктүү Кыргызстаныбызды жараткан өзү колдосун. Кандуу июнь окуясына 10 жыл. Жакынын жоготкондорго бул 10 жылдык мөөнөт таба боло албады. Ал күндөр азыркыдай көз алдыга тартылып, уулдарын жоготкон энелер сыздап турат. Тынч жаткан элге бүлүк салган сепаратисттер өз жазасын албады. Кандуу кыргындын алдын албаган үчүн убактылуу өкмөттү да жоокко тартуу каралганы менен алардын кылыкты кыйшайбай дале болсо бийликтин ач карышкырына айланып жүрүшөт. Ошто болгон июнь окуясына Гүлшайыр Талантбек кызы токтолот. Мындан толук 10 жыл мурда тынч жаткан Ош элине бүлүк салган кандуу окуя жүз берген эки улуттун ортосунда араздашуу башталып, улуттар аралык кагылышууга алып келген. Турдубек Зулуевдин улу 11-нчи июнда Алайдан балдарын чогултуп келип, Карагашаны басаңдатууга кол кабыш кылууга аракет кылган. Натыйжада кыргында курман болуп, артында 3 уулу калды. Үй бүлө кооголоңдо бир гана уулунан гана эмес, дагы бир кызын жоготкон. 100% доорлуу болуп калдык да. Мисалы үчүн мен өлбөйм деп ойлосо элем, кирип болбойт элем. Баягы лени, сакыр, боорор, мына канчабыз. Буларга жардам жок азыр медицина жактанчы. Барасын акча төлөйсүң. Амбун карады бир жыл эки жыл, азыр иштеке жок. Арадан 10 жылдык убакыт өтсө дагы атанын жарасы айык элек. Ага дагы бир себеп катары уулунун өмүрүнө кол салгандар карым алганы менен жеңил жаза берилип калганы дагы бир ызага батырган. Ушул баланы өлтүргөндөрдү кармап келген. Мына УВДдан мына азыр Малик Нурдунов деген бир азыр УВДдын начальниги башкыру деген болгону КВДдын Урозкан начальниги ушулардын эмеси менен таап келген. Табын ушулар өздөрү моюнуна алган. 97 статья менен барды, барды, барды деген эле кайра өлүктү мазактоо деген статья менен коюп бир сотто жиберишти. Окуядан запкы тарткан ата кандуу окуяны өз таразасына салып, кыргын салганга убактылуу өкмөттү күнөөлүү экендигин белгиледи. Ал учурда бардык жагдай бийлик талашууга жетелеп, натыйжада карапайым эл азап тартып убактылуу өкмөттөн кылыгы шайган эмес дейт. Окуя шайлоого байланыштуу болуп, түштүк тараптан ири добуш алуунун амалы катары колдонулгандыгын себеп кылды. Өкмөт мына ошол убактылуу өкмөт өттө күнөөлүү. Ушуну алдын алган эмес, байкаган. Бизден Мелис Мырзахмат деген жүргөн. Ушул бир канча жолу айтып какшаган. Алды болгон эмес. Жерден келип туруп толку бийлик шайлоого гана келип такалганда голосту алыш түштүктө ушундай голос көп ушул жол менен. Ошол учурдагы убактылуу өкмөттүн мүчөлөрү Темир Сариев, Өмүрбек Текебаев, Кубатбек Байболов, Болот Чер, Розо Тумбаева баштаган бир үч топтун бийлик кумарындагы кызыкчылыгы 7-апрелден соң улуттар аралык кыргын салган кыйсыпыр өкмөттүн мүчөлөрү жазасыз калганы ренжитерин билдиришет. Бекназаровду менен Текебаевди камап беришке келе мага. Биздин изнемеге эң уюштурган ушу Байболовду камап беришке келе. Отунбаеваны ушуну камап беришке келе. Дилбар Көчкөнова жалгыз уулун жоготкон эне, баласы дайынсыз калгандардын тизмесине тиркелип сөөгү табылбай калган. Ошонун ортосунда канча деген ооруларды көрдүк балам. Буда болсо ошол убакта жүргөндөрдү көп. Ооба өкүнөм балам. Бирок балаң кетпесин да балам.
Кудрат Юлдашев кандуу кыргынды башынан өткөргөн киши. Ал учурда эстегиси дагы келбейт. Эки улуттун башына түшкөн оор күндөр жай турмушта жашаган элдин азабы гана эсте калган. Жабыр тарткан, кыйланган, өлгөндөр эч канакы аларга бийлик дагы керек эмес эле, эчке керек эмес. Ошон үчүн мына бир результат болгон үчүн баягы айтады, пожар легче предупредить, чем тушить. Ошондой экен, муну алдын алып, ошондой иш болуу үчүн мына азыр мынандай иштер кылышып атат, мынандай болуп атат деген бир конкретный программа жок да эч кимде. Кандуу Калабада курман болгондорду эскерүү иш-чарасына бүгүн өлкө башчы Сооронбай Жээнбеков да катышты. Алардын эми ыйманы саламат болсун. Кудайым бейиштин берсин. Жандары жаннатта болсун. Ошол бейиштеги даражасы бийик болсун алардын. Бул эми абдан оор күн. Кыйын күн, мен ошол күндөрү ушул жерде болдум, сен менен болдум. Бардыгын тең өз көзүм менен көрдүм. Эскерте кетсек, мындан 10 жыл мурда 10 июнда кандуу окуясы башталып, анда 446 адам каза тапкан, 57 адам дайынсыз жоголуп, 19'нун дайыны азыркыга чейин белгисиз. Гүлшайыр Талантбек кызы, Бахтияр Асылбек уулу, 7-чи канал, Ош. Ош коо алаңында жалпысынан 400'дөн ашык адам каза болуп, 2000'дей адам ар кандай жаракат алышкан, 57 адам дайынсыз экени айтылып келетат. Расмий маалыматтарга караганда, июнь окуясы боюнча кылмыштар жалпы 360 кылмыш ишке бириктирилип, анын негизинде соттор 224 ишти караган. Бирок ачылган кылмыш иштердин теңинен көбү аягына чыгарылбаганы айтылып келет. Ушул күндөрү Кыргызстанда 2010 жылы Ош жана Жалал-Абадта болгон июн коогалаңынын 10 жылдыгы эскерилүүдө. Ал эми ошол убакта жоопкерчиликти алган убактылуу өкмөттүн төрайымы экс-президент Роза Отунбаева жана анын мүчөлөрү Ош жана Жалал-Абадта болгон июн окуясын атайын уюштурулган эки элдин ортосундагы ырк кетирүүгө кандайдыр бир күчтөр кызыктар болгон деп айтып келишет. Өз өк улутундагы саясатчылар аларды бир топ аракет жасашты, бир козголоңго түртүштү республиканы. Араң эле турган жерден баягы элдин ичинде арасында болуп аткан карама каршылык өрт катары чыгып кетти да Кыргызстан ортосунан. Кескин түрдө бийлик алмашып кетип, анан эки тарап болуп калды да, жаңы келген бийлик анан эскини самап турган, эскини кайрайбыз деген. Ошонун ортосундагы терешүү дагы буга түрткү болду. Үчүнчүдөн кээ бир реваншисттик күчтөр бар болчу. Алардын дагы кесепети тийди. Ош Жалал-Абад окуяларына тиешеси бар сепаратисттер эки элдин ынтымагына от жагып, чет өлкөгө чыга катышкан. Кийинчерээк июнь окуясын иликтеген улуттук комиссия Россиянын ортомчулугу аркылуу сепаратисттер менен жолугушкан. Бирок ал жолугушуудан эч кандай жыйынтык болгон эмес. Алардын үй мүлкү, байлыктары конфискацияланганы менен күнөлүүлөр тиешелүү жазасын албай калды, дейт Накен Касиев. Кээ бир иштер начар жасалгандыктан ошол сепаратисттердин көпчүлүгү эч кандай күнөөлөрүн тартпай чыгып кеткен. Анан экинчиден ошол үй мүлктөрү кийин алынбады, өзүңүз билесиз, үй мүлктөрү алынды. Көп иштер ошол комиссиянын сунуштары боюнча ишке ашты, анан кээ бирлери толугу менен ашкан жок. Башкы прокуратуранын маалыматында Ош коогалаңы боюнча киши өлтүрүү беренеси менен 481, саламаттыкка атайылап оор залал келтирүү беренеси менен 13, адам урдоо беренеси менен 27, мыйзамсыз түрдө эркиндигинен ажыратуу беренеси менен 12, зордуктоо беренеси менен 7 иш козголгон. Ошондой эле улуттук, расалык же диний кастыкты козутуу беренеси менен 3, кызматтык ыйгарым укуктардан аша чабуу, шалакылык беренелери менен 2, кылмышты жаап жашыруу беренеси менен 2, укук коргоо органдарынын кызматкерлеринин өмүрүнө кол салуу беренеси менен 8, бийлик өкүлүнө карата зордук зомбулук көрсөтүү беренеси менен 50 иш тергелген. Мындан тышкары урулук, тоно, каракчылык, мүлккө зыян келтирүү жана башка беренелер менен 2445 иш ачылган. 2010 жылдагы июнь окуясына ар кандай кылмыш иштери козголгону менен ал аягына чыккан жок. Экс-депутат Камчыбек Ташиев 2010 жылдагы июнь окуясында коогалаңдын масштабын жайылтпай, алдын алууга өз салымын кошкон. Айтымында арадан 10 жыл өтсө дагы саясий баа дагы деле толук бойдон бериле электейт.
адамдардын бири-бирине кылган кыянатчылыктары болуп атат. Ал эми саясий кылмыш болгон. Жетекчиликтин, убактылуу өкмөттүн жетекчилигинин кылмыштары каралбай калып кетти. Биз муну тарыхка ачык айтып коюшубуз керек. Кийинки муундар билиш керек. Кайсы бир убактарда ошол адамдар жоопко тартылыш керек. Ош жана Жалал-Абад окуяларын алдын алууга толук мүмкүнчүлүк бар болчу. Жогорку кеңештин 5-чи чакырылышынын депутаты Жылдызкан Жолдошова ошол убактагы убактылуу өкмөттүн төрайымы менен бир нече жолу жолугуп, айрым күчтөр кан төгүүгө даярданып жатышканын эскерткен. Бирок жыйынтык болгон жок дейт. Ар бир телефонду алып, бирөөлөр менен сүйлөшүп атты. Жылдыз айтыбарына менде отурат. Ошондой окуя болот экен деген сөздү айтып атат. Болобу, болбойбу деп. Кимдер менен сүйлөшкөнүн ал айткан жок, бирок болбойт. Мына Жылдыз мага баары айтып атышат. Эч бир кабатыр болбо, баары жайында болот деп. А мен болсо ачык эле айтып атам. Мен барып келдим, мени менен сүйлөштүм. Инабжан Абдырасулов жөн эле учуп алыптыр. Машинасында толтур оружие деп айтып. Кадыржан Батыров өзүн божоюн сезип алыптыр түштүктө депчи. Ошол убакта Жылдызкан Жолдошова Ош жана Жалал-Абад окуяларын өз алдынча иликтеп, аталган окуяларга убактылуу өкмөттүн да тиешеси бар экенин видео тасмалар аркылуу далилдеген. Бирок жогорку кеңеш отчетту кароодон баш тартып, видео тасманы койдурбай койгон дейт. Бул жерде күнөө моралдык дагы юридикалык баа берилиш керек убактылуу өкмөттүн мүчөлөрүнө. Кимиси күнөө эле болсо жооп бериш керек деп. Бирок тилекке каршы менин токтом жогорку кеңеш кабыл албай койду. Видео отчетту көрсөтпөй коюшту. Эксперттердин айтымында 2010 жылдагы июнь окуясына кайсы бир деңгээлде юридикалык баа берилди, бирок күнөөлүүлөрдүн көпчүлүгү азыркыга чейин эркиндикте жүрүшөт. Ал эми учуру келгенде сөзсүз аталган окуяларга саясий баа берилет дешет. Айжигит Матраимов, Азиз Самарбеков, 7-чи канал, Бишкек. Президент Сооронбай Жээнбеков бүгүн 10 июнда Ош шаарында келечекте 5000 адамды иш менен камсыздай турган жана электробустарды чыгара турган Кыргыз унаа курулуш заводуна барды. Президенттин аппаратынын маалыматтык саясат бөлүмү билдиргендей, бүгүнкү күндө курулуш иштеринин биринчи этабы аяктап, завод өз ишин баштады. Аталган ишкана ишке кириши менен 500 чейин жумуш орундары түзүлдү. Ал эми курулуш иштеринин экинчи этабы бүткөрүлүп, завод толук ишке киришкенде жумуш орундарынын саны 5000 жетет. Заводто жеңил жана оор өнөр жай айыл чарба тармагы үчүн комплектөөчү шаймандар менен техникалар өндүрүлүп жатат. Трансформаторлор менен акылдуу эсептегичтер иштелип чыгып, текшерүүдөн өтүүдө. Ошондой эле Кыргызстандан чыгарыла турган биринчи электробустун прототиви даярдалууда. Япондордой ошол өз компаниясына ушул менин менчигимде турган жериндеки ушул менин менчиги ордум деп ушуну жакшыраак кылайын, ушул жакшыраак өтсүн деп аракет кылсаңар айлык да көбөйөт. Жумуш орун да көбөйөт, сапаттуу болот, конкуренцияласка дүйнөлүк рынокко чыгабыз да Кыргызстан. Ош шаарынын Жапалак айыл аймагындагы 10 калктуу конушту таза суу менен камсыз кылуу долбоору ишке киргизилүүдө. Кыргыз Республикасынын президенти Сооронбай Жээнбеков бүгүн 10 июнда аталган долбоордун ишке ашырылышы менен таанышты. Кыргыз Республикасынын өкмөтүнө караштуу суу ресурстары мамлекеттик агенттигинин директору Көкүмбек Таштаналиев аталган долбоорду ишке ашыруу менен 10 калктуу конуш же Жапалак айыл аймагынын 20000 ашуун тургуну таза суу менен толук камсыз болоорун маалымдады. Курулуштун долбоору республикалык бюджеттен каржыланган. Биринчи этап боюнча курулуш иштери 2019 жылдын июнь айында башталган жана 2020 жылдын июнь айынын соңуна чейин толугу менен бүткөрүлөт. Президент Сооронбай Жээнбеков калкты таза суу менен камсыз кылуу боюнча долбоорлор өлкө аймактарын өнүктүрүүнүн мамлекеттик саясатынын алкагында артыкчылыкка ээ экенин дагы бир ирет баса белгиледи. Жогорку кеңештин депутаты мандатын алган Замирбек Эсенаманов менен Бешиналы Нурдинов бүгүн парламентте ант берип, кызматка киришти. Эсенаманов жакында эле мандатын тапшырган Кыргызстан фракциясынын депутаты Руслан Чойбековдун ордуна келди. Ал эми Нурдинов кызматтан кетүүгө арыз жазган ушул эле фракциянын лидери Алмазбек Батырбековдун ордуна келген. Эсенаманов 2005 жылы Жогорку кеңештин 3-чү чакырылышынын депутаты болгон. 2010 жылдан кийин 1 жыл жаратылыш ресурстары министри болуп иштеген.
Баткенде чегер ачырынан бир жаран казы болду. 31 май күнү Каданжай районунун Чечме айылынын тургундары менен Өзбек Республикасынын Сок районунун Чашма айылынын тургундарынын ортосунда чыр чатак катталып, бири бирине таш ыргытышкан болчу. Натыйжада кыргыз тараптан 25 кыргыз жараны ар түрдүү жараат алып, алардын ичинен экөөсүнүн абалы оор деп айтылып келген. 10-июнь күнү абалы оор деп айтылган Айтпай Акынов казы болду. Айтпай Акыновту Айдаркен шаардык ооруканасына жандандыруу бөлүмүндө 10 күн жаткырышкан. Марқум 49 жашта болгон. Артында 2 ул 1 кызы калды. Оор жүк ташуучу уналардын айдоочулардан пара алып жүргөн 2 инспектор кармалды. Кечээде 29 жаштагы мэра кызматкери коррупция менен кармалган болчу. Жемкорлордун колго түшкөн мындай фактылары катталып жатат, бирок алардын кандай жаза алганы белгисиз. Коррупцияга бөгөт коюуну каалаган коом өлүм жазасы сыяктуу катаал чараларды сунушташууда. Кенен кийинки материалдан сөз болот. Бүгүн оор жүк ташуучу унаалардын айдоочуларынан пара талап кылган 2 инспектор кармалды. Алар ар бир айдоочудан 500 сомдон 2000 сомго чейин мыйзамсыз акча алып жүрүшкөн. Транспорт жана жолдор министрлигиндеги автомобиль, суу транспорту жана салмактыш өлчөм көзөмөлдөө агенттигинин инспекторлору болгон. Кечээ эле Талас шаардык мэриясынын 29 жаштагы кызматкери да пара менен кармалган болчу. Үстөздөгү жылдын алгачкы 3 айында эле коррупциядан мамлекеттин казынасына 5 миллиард 981 миллион зыян келтирилген. Өткөн жылдын ушул мезгилинде болсо зыян 3 миллиард 489 миллион деп көрсөтүлгөн. Албетте бул расмий маалыматта ачыкка чыккандары гана. Көмүскөдө дагы эбегейсиз суммалар катылып жатканы турган кеп. Финанса полициясы коррупция менен күрөш катаал жүрүп жатат деген таризде мындай кылмыштардын бетин ачкан видеолорду байма-бай чыгарып келет. Ошол кармалган коррупционерлер кандай жаза алып жатканы белгисиз. 2 жыл мурда транспорт министринин орун басары ири өлчөмдөгү пара менен кармалып, окуя коомчулукта резонанс жараткан. Деген менен али кече сот иштери бүтпөй, иштин жыйынтыгы чыкпай келет. 2 ай мурда 1 май райондук сотунун судьясы да пара менен кармалганы ачыкталган. Судьялык кол тийбестигинен пайдаланып, эртеси күнү эле эркиндикке чыккан. Эми бул иштин да териштирүү соттук иштери канчага чейин созулары белгисиз. Мындан улам коррупционерлер кармалып жатат, бирок кандай жазага тартылып жатканы күмөн. Жемкорлордун азабын тарткан жумурай журт болсо, аларга катаал чара колдонуу керектигин көтөрүп чыгышты. Социалдык тармактарда мамлекеттин акчасын уурдагандарды өлүм жазасына тартуу сунушу талкууга түштү. Кыйнабай эле аспай сразу мээсин чачырата атыш керек элдин көзүнчө. Ошондо жылыш болот. Конкретно малейший взяткадан миллиондорду жегендерге чейин. Ошондо жакынкы 10 жылда Сингапур, Малайзия болоорубуз анык. Коррупционерлерге илгеркидей эле толук конфискация, имущество и тюрьма кылып койсо тыйылат. Өлтүрүп эмне пайда, жегенин кустуруп алсак болду да. Колдойм, Кыргызстанда тартип жок, тартипти темирдей каттуу карманганда гана оңолобуз. Эң туура идея. Ал эми Чубагажы Жалилов Кытай Эл Республикасынын практикасын пайдаланып, уурулардын колун, бармактарын кесип салууну сунуштаган. Ошондо алардын коррупционер экени баарына билинип, элдин мамилеси жазалайт деген мааниде. Деги эле ушундай уурулук кылган болсо шарият кандай кылат? Шарият боюнча колу кесилет. Эгер ошол уурулук кылгандардын шариятка салып туруп, мисалы үчүн Кытайдагыдай кылып туруп, колун кесип койсок, ошондо көчөгө чыгып колу жок жүрөт. Салам айта албайт да, оң колун кесесин, кийин сол колун кесесин. Анан булардын кылган уурулугу төрт колундан кесип коюш керек болот дагы, тогорокто эле жүргөлөп калыш керек болот да. Буларды кийин камашын деле кереги жок. Ушу колу кесип койсо эле уур экенин билип эле кой кач мындан деп качат элек бардыгыбызчы. Айттың ай, ошол мыйзам эми бизде жок. Адвокат Төлөгөн Келдибаев коррупцияга бөгөт коюуну каалаган коомдун өлүм жазасы жөнүндөгү сунушу Кыргызстанда ишке ашуусу кыйын экендигин айтат. Ага өлкөдөгү адилетсиз сот билгин себеп катары көрсөтүүдө. Өзү жемкорлукка баткан бүгүнкүдөй сот системасы менен күнөөсүздөр садага чабылып кетиши мүмкүн экендигин эскертет. Анын үстүнө өлүм жазасы баш мыйзамга каршы келет. Өлүм жазасы тыюу салынат деген беренени алып салса киргизсе болот. Ал үчүн элдик референдум өтүш керек, ал беренени кандан алып салыш керек. Ошондон кийин дагы соттор адилет чечим чыгарабы, коррупционер экенин аныктай алабы? Сот системасы 30 жылдан бери эле тар чөйрөгө кызмат кылып келатат. Ошондуктан кийинки мына азыркы сот системасындагы түп тамырынан бери өзгөртпөсө
көз карандылыкты жойбосок, коррупционерлерге өлүм жазасы эмес, узак жылга да соттолбой калышы мүмкүн. Жемкорлук менен аяусуз күрөшкөн өлкөлөрдүн катарында Кытай бар. Анда майда чүйдө пара алгандар үй мүлкү конфискацияланып эркинен ажыратылат. 10,000 доллардан ашык мыйзамсыз пайда табуу 10 жылдан баштап өмүр боюна чейин эркинен ажыратылат. 10 миллион доллардан ашуун мыйзамсыз баюу өлүм менен чектелет. Малайзия өлкөсүндө болсо эң башкысы кымырылган акчаларды кустуруп кайтарып алуу ишине басым жасалат. Роза Акматжан кызы, Зайырбек Абдукеримов, 7-чи канал, Ош. Адилеттик издеген дарыгер, Бишкек шаарындагы үй-бүлөлүк дарыгерлер тобунда акушер-гинеколог болуп эмгектенген Минара Кулматова иштен мыйзамсыз бошотулганын айтып жатат. Жетекчиликтин мындай адилетсиз кадамына анын чындыкты айтып чыкканы себеп болгон деп ойлойт. Ал өз укугун коргоп берүүнү өтүнүп, экологиялык жана техникалык коопсуздук боюнча мамлекеттик инспекциянын эмгек мамилелерин коргоо бөлүмүнө кайрылган. Аталган мекеме текшерүү жүргүзүп, Кулматованы кызматка кайта алуу боюнча чечим чыгарган. Бирок ал бир айдан бери аткарылбай келет. Маселенин чоо жайы Кабарчыбыздын материалында. Бишкек шаарындагы үй-бүлөлүк дарыгерлер тобунун акушер-гинекологу Минара Кулматова 3 айдан бери акыйкаттык издеп келгенин айтууда. Ал иштеген бейтапкананын жетекчилиги Минара Кулматованын ишинен кемчиликтерди таап чыгып, 3 ирет сөгүш жарыялаган соң иштен айдаган. Бирок Минара өзү жетекчилигинин бул аракетин мыйзамсыз деп эсептейт. Ал правком төрайымы катары кызматкерлердин маянасы туура эмес эсептелип жатканы боюнча айтып чыккан. Ошондон кийин гана ага карата куугунтук башталганын айтат. Мен Бишкек шаарындагы Октябрь районунун эмгек кошундар комитетинин төрайымымын. Андыктан 2019 жылы кызматкерлердин маянасынан тышкары берилчү сыйлык акылар туура эмес берилгени тууралуу чындыкты айтып чыгууга аргасыз болгом. Ошондон кийин дароо мени жумуштан четтетүү аракети күч алган. Жасалма түрдө арыздарды жаздырып, эки ирет катары менен сөгүш берип, андан соң иштен алып ташташты. Прокуратурадан да текшерүү келди. Законно, а что незаконно? Бирок аталган бейтапкананын жетекчиси Тилек Жантайбеков мындай айыптоолорду четке кагып, Минара Кулматованын өзүн күнөөлөп жатат. Ал учурда эмгек өргүүсүндө болгондуктан телефон аркылуу буларды айтып берди. 40 мүнөттөй кечээ келип, анан кийин жумушка келгенде күтүп аткан боюнда аялдарды дагы 40 мүнөт күттүрүп койгон да. Боюнда аял заявлениесин жазып алып мага келишет. Анан бул объяснительный жазат. Действительно, мен деген кечигип калдым. Бүт моюнун алып, признавать этип кечирим сурайт. Аялдын боюнан чыгып калат, анан бул тазалайт да, аборт кылып. Аял келгенде бул деген ошо свечаларды 400 сомдон сатып коет. Эки жолу. Свечалар деген магазин, аптекада 70 сомду ушундай экен да. Минара Кулматованын үнү жетекчиликке жетпеген соң ал экологиялык жана техникалык коопсуздук боюнча мамлекеттик инспекциянын эмгек жана эмгек мамилелерин коргоо жана көзөмөлдөө бөлүмүнө кайрылууга аргасыз болгон. Жалпы талкуунун биримдиги менен бир чыгарылган бүтүмдүн негизинде жумушчуну же болбосо кызмат ордунан сөгүш берилет, же болбосо кызматтан кетирилет жана ушундай процедуралар каралышы керек. Бирок бул процедуралар Кулматова Минара Мелисовнаны кызматтан алып атканда толугу менен каралган эмес. Профсоюздун мүчөлөрү дагы жолуккан эмес, комиссия түзүлгөн эмес. Инспекция өкүлдөрүнүн текшерүүсүнөн кийин Кулматованы кызматтан бошотуу мыйзамсыз деп табылгандыктан, аны кайрадан ишке алуу боюнча чечим чыккан. Мындай чечим 21 майда эле чыкканына карабай, ушул күнгө чейин аткарылган эмес. Себеби бейтапкананын жетекчилиги мамлекеттик инспекция иликтөөнү бир тараптуу жүргүзгөн деп айыптоодо. Экотек инспекция ал только рекомендативный характерди берет. Это заинтересованное лицо болуп калды. Мен ал жөнүндө прокуратурага жазам, ал баланын просто мага справкасын этот берелик. Мен ошо справкасын алгандан кийин мен обоснование ошол жака жазып туруп берем. Биз ар бир кодекстин ар бир беренеси жана пунктуларынан биз ар бирине дыкаттык менен карап чечим чыгарабыз. Биз мамлекеттик органбыз. Биз жеке же болбосо бир кайсыл бир тараптын кызыкчылыгы үчүн эмес, биз мыйзамдын негизинде чечим чыгарып беребиз. Себеп дегенде бул чечим биз текшергенден кийинки чечимди дагы кайра текшертсе дагы болот. Бирок бул жерде бир негиздүү болуп калды дегенге мен кошула албайм. Себеп дегенде ошол жумуш берүүчү тарап толугу менен процедураларды өздөрү катышты. Экологиялык жана техникалык коопсуздук боюнча мамлекеттик инспекциянын чечими аткарылбагандыктан Минара Кулматова сотко кайрылууга белсенүүдө. Ал адилеттик орно боюнча аракетин уланта берерин билдирүүдө. Мээрим Ташыбекова, Урмат Мамбеталиев, 7-чи канал.
7-ші каналдан кызматкерлери даярдаган маалыматтар топтому мына ушулар болду. Эгер сиздер кандайдыр бир окуялар, кызыктуу фактыларга, мыйзам бузууларга күбө болсоңуз, биз менен бөлүшүңүз. Элдик репортер сиздердин кызматыңыздарда. Түз эфирде мен Айжамал Олжубай кызы болдум. Алдыда аба ырайы тууралуу маалымат бар. Саламатта калыңыздар.